Күн аябай катуу ысыдыбы, мантыдай бизди бышырдыбы? Ысыктан балдар бекинип, сууга секирип, кыздар чечинип, кыздардын баары ачык кийинишкен, чыдабай балдар ага тийишишкен. Ысыктан качып көлөкөгө барып, терлеген кыздардын макияжы агып, макияжы агып, сага окшоп калып, мага окшоп калып, эркек болуп калып. Эми бизге булуттар келеби, жамгырларын кайрадан береби? Салкын түшүп, суук болуп үшүсө, балким, кыздар кийимдерин кийеби? Апалардай узун кийип жүргүлө, жарык жүз жылмайып күлгүлө, жасалма боекторду койбостон, табияттан сулуу болуп жүргүлө. Айым болуп алып.